урматту, мооқатта, мейнеткеч, ыйманду, сауырду, ен жашайсыздар, бұл еч талашсыз. Атынеңе елдер айтат қалқышын, чоңойдып тұр сені улу қаплычын. Мооқаттын потенциалы чоң, келечекте бұл өрөөндү айыл чарбасы, өндүрүшү, экономикасы дүркүрөп өнүккөн аймакка айландырабыз. Бул жигиттерди бизди Кыргызстанга кудай берген билем. Кийинки муунга гүлдөгөн Кыргызстанды мураска калтырууну эң башкы максат кылышыбыз керек. Ишиңе ийгилик тилейм. Жакшы күндөр, албан ийгиликтер кудай буюрса алдыда, кыйын абалда турган ата журтубуздун индетин өз мойнубузга алалы. Бишкек шаардык ички иштер башкы башкармалыгы кыргызстандыктарды келе жаткан жаңы жылы менен өзгөчө куттукташты. Алар кызматтык унаалардын жардамы аркылуу эски аянтка тизилип, жарыктары музыканын коштоосунда күйүп, балатыны жана 2021 жыл деген жазууларды чагылдырганын көрүүгө болот. Бул жыл көпчүлүк үчүн абдан оор жана кайгылуу болду. Биз эч качан унутпайбыз жана ар дайым жылуу эстей турган жакындарыбыздан айрылдык. Жаңы жылды жалгыз тосом деп ойлогондор дагы бар, бирок андай эмес. Эң оор күндөрдө дагы биз ар дайым сиздин жаныңыздабыз. Анткени бизде ишеним жана үмүт бар. Бул караңгы күндөр дагы өтүп, андан соң жаңы таң келет. Бишкек шаардык милициясы биздин жарандарыбызга чын жүрөктөн ыраазычылыгын билдирет. Алар биз үчүн ушул кыйын жылда куткарылууга муктаж болгондорго жардам берип, жардам бере алышты. Кыйынчылык күндөрдө бири бирине канчалык бирдиктүү жана кайрымдуу болуш керек экендигин көрсөтүштү деп жазылат куттуктоодо. Булак репортер кечип. Бүгүн 29 декабрда коомдук каналда президентке талапкерлердин теледебаты уланат. Бүгүнкү дебатка Мыктыбек Арстанбек, Садыр Жапаров, Рашид Тагаев, Арстанбек Абдылдаев, Имамидзин Ташев, Элдар Абакировтор чыгат. Эртең 30 декабрда Бабыржан Төлбаев, Курсан Асанов, Равшан Жээнбеков, Жеңишбек Байкутиев, Улукбек Кочкоров, Абдул Сегизбаевтердин дебаты болот. Президентке талапкерлер Адахан Мадумаров, Клара Сооронкулова, Каныбек Иманалиев, Канатбек Исаев шайлоодо биригип тандем түзүштү. Бул тууралуу Адахан Мадумаровдун Facebook-тагы баракчасына жарыяланды. Талапкерлер 29 декабрда басма сөз жыйынын өткөрүп, биригүү тууралуу маалымат беришет. Ошондой эле эртең меморандумга кол коюулары да айтылууда. Бүгүн президенттик шайлоодо добуш берүү үчүн каттоону алмаштыруунун акыркы күнү. Кыргызстанда кезексиз президенттик шайлоо 2021 жылдын 10 январында өтөт. Ага 18 талапкер катышат. Учурда шайлоо алдындагы үгүт иштери жүрүүдө. Булак Марал ФМ Кейдж. Бүгүн 29 декабрда Ошардык мариясынын алдына ондогон адамдар топтолду. Бул тууралуу аймактык кабарчы билдирди. Маалым болгондой 50 жакын адам мариянын алдына чогулуп, мариянын ипотекалык негизде берилген үйлөрүнүн пайызын төмөндөтүү маселесин көтөрүп жатышат. Бүгүнкү шаардык кеңештин сессиясында ипотека боюнча жарандардын кайрылуусу каралат. Чогулгандар депутаттардын чечимин күтүп жатышкандыктарын белгилешти. Булак Турмуш. Бишкекте саясатчылар, коомдук ишмерлер жана активисттердин курамынан турган парламентаризм кечесинде иш-чарасы болуп өттү. Анда бир топ маселелер каралды. Атамекен партиясынын лидери Өмүрбек Текебаев өз сөзүндө парламентаризм жолунан тайбаш керектигин, диктатура мамлекетти сазга батыра турганын ачыктады. Ошондой эле диктатураны киргизүүнү каалап жаткан Садыр Жапаровторду мисал катары айтып өттү. Бизге парламенттик башкаруу гана ылайыктуу. Эгер авторитардык бийлик болгондо өлүм жазасы кирип, 2013 жылы Ташиев, Жапаров, Мамытовтор атылып кетмек. Аларга өтө оор беренелер менен кылмыш иши козголгон. Буга ал жол ачмак, деди ал. Булак компромисс кеч. Кандай үйдө жашайбыз, кандай машина айдайбыз, чачыбызды кырабызбы, ар кимдин өзүнүн иши, дейт Нурлан Насип. Ырчы Нурлан Насип жакында эле чачын кырдырып, чыгармачылыктагы досторуна эстафета узаткан эле. Анан бул кылганын кээ бирлери жактырса, кээ бирлери андан көрө элге жардам бербейби деп катуу сынга алган эле. Ал сындар таасир эттиби же ырчы Анжеликанын узаткан муктаждарга жардам берүү эстафетасы таасир эттиби? Айтор, Нурлан Насип муктаж үй бүлөлөргө азык-түлүк берип, жардам кылган видеосун жүктөп.
буйруса баары жакшы болот деп ишенем. Кыргыз элибиз аман эсен ушул илдеттен кутулуп чыгып кетсе экен. Анча мынча интернетте маданият өкүлдөрүнө тийишкен ичи бузу карам адамдарга тең келгим келбейт. Кандай үйдө жашайбыз, кандай машина айдайбыз, чачыбызды кырдырабызбы, ал ар кимдин өзүнүн иши жана мээнети эмгеги. Жаратканыбыз ар бирибизге маңдайга эмнени жазса ошону көрүп Кудайга шүгүр кылып жашайлы. Ушул эстафета мага узаткан Анжеликадан алып, Максат Давранов, Данияр Эрматов, Улук Сапаров досторума узатам деп жазды. Булак аргумент кечи. Райымбек Матраимов өлкөдөн качан чыгып кеткен? Твиттер баракчасына Гүл Алманбетова Райым Матраимов өлкөдөн чыгып кеткендиги тууралуу жазып чыккан. А вы знаете, что Раимова уже из Кыргызстана тю-тю деген билдирүү калтырган. Тез эле талкууга калып, аны тактоо иретинде 24 кейджер сайтынын журналисттери агасы Искендер Матраимовго байланышкан. Анда Искендер Матраимов, Гүлө Алманбетова деген ким экен? Анын биздин үй бүлө менен кандай байланышы бар? Ал жумушсуз калып, кыларга иши жок ушинтип жаткандыр. Ал өз иши менен алектенсин. Райым Матраимов Кыргызстанда жана эч жакка кеткен жок деп ишендирем деп жооп берди ал. Булак компромисс кечи. Акыркы суткада 119 адамдан илдет аныкталды. Бул тууралуу штабтан билдиришти. Бир сутка ичинде ковид жана пневмониянын катталган жаңы учурлары аймактар боюнча Бишкек 51, Ош 1, Чүй облусу 28, Ош облусу 10, Талас облусу 4, Нарын облусу 5, Ысык Көл облусу 18, Жалал Абад облусу 2. Бүгүнкү күндү кошо алганда өлкө аймагы боюнча жалпы 80654 адамга вирус жуккан, анын 75334'ү сакайды. Ал эми соңку суткада 4 киши илдеттен каза болду. Буга чейин жалпы 1353 адам коронавирустун курмандыгы болду. Бүгүн 29 декабрь катталган аймагынан башка жакта жашаган жарандар президенттик шайлоодо жана референдумда добуш берүү үчүн каттоосун алмаштыруунун акыркы күнү. Бул тууралуу борбордук шайлоо комиссиясынан кабарлашты. Форма 2 жокко чыгарылгандыгына байланыштуу каттоо эсеби жаранды тигил же бул шайлоо участогуна киргизүүнүн критерийи болуп саналат. Калкты тейлөө борборлору жана калкты паспортташтыруу жана каттоо бөлүмдөрү 2020 жылдын 31 декабрына чейин эртең мененки саат 9:00 20:00 чейин дем алышсыз иштээрин борбордук шайлоо комиссиясы эске салат. Булак репортер. БШКнын ыкчам иш аракетинин координациялык жумушчу тобуна Орусияда жашаган кыргыз жараны Бектур Жумабековтон арыз келип түшкөн. Маалыматка ылайык, учурда административдик ресурстун колдонулушу боюнча тергөө иштери башталды. 2020 жылдын 26 декабрында Кыргыз Республикасынын шайлоо жана референдум өткөрүү боюнча борбордук шайлоо комиссиясынын ыкчам жооп кайтаруу боюнча координациялык тобуна Бектур Жумабеков аттуу жарандан билдирүү келип түшкөн. Анда ал Москвадагы Кыргыз өлкөсүнүн элчилигине катталып жатып, дипломатиялык өкүлчүлүктүн кызматкери ага Садыр Жапаровко добуш бересизби деп сурагандыгын маалымдаган. Анын пикиринде бул административдик ресурсту колдонуу болуп эсептелинет. Маалымат боюнча материалдар башкы прокуратурага жөнөтүлүп, тергөө иштери башталды дешти мекемеден. Административдик ресурстарды колдонгону үчүн мамлекеттик кызматкерлерге айыппул салынат жана шайлоого катышып жаткан талапкер жарыштан четтетилет. Мөөнөтүнөн мурда президенттик шайлоо 2021 жылдын 10 январына белгиленген.